Салам, достор! Бүгүн укук күбөлөндүрүүчү документтерди берүүнүн тартиби боюнча сүйлөшөбүз. Бул документтер Кадастр мамлекеттик мекемеси жана анын филиалдары тарабынан берилет. Соттун чечими боюнча алар жараксыз деп табылган учурда алар жергиликтүү каттоо органдарынын буйругу менен жокко чыгарылат. Документтерди тариздөө аркылуу жана мамлекеттик каттоо кызматы органдарынын кызмат көрсөтүүлөрүнүн прейскуранттарына ылайык аткарылат. Бөлүнбөс жана жалпы пайдалануудагы жер участокторуна жер участогунун бөлүнбөстүгүн жана жалпы пайдаланылбагандыгын көрсөтүү менен тиешелүү укук күбөлөндүрүүчү документтер берилет. Жер участогун бөлүүдө же бириктирүүдө жергиликтүү каттоо органдары тарабынан жер участогун бөлүнүүнүн же бириктирүүнүн долбооруна ылайык жаңы укук күбөлөндүрүүчү документ берилет. Укукту күбөлөндүрүүчү документтин биринчи нускасы жер участогунун менчик ээси.